Мен душмандай эле көрүп калдыңар окшойт. Жок. Биринчи маселе, мен бүгүн элчи келет деп келдим. Элчи келбегенден кийин, базганчы жок болгондон кийин башканын кереги деле жок да. Мен чынын айтканда, мен дегенде чече турган маселелер көп. Экинчиден, элчи эжебиз мына келгенден бери эл менен жолуккан жок да. Бул элчи деген сөз бар да, эл менен бирге болуш керек. Буга чейин көрүп келдик, Болот Жунусов деген элчини көрдүм. Мен 2004-жылдан бери Москвадамын, 17 жылдан бери. Мен 2007-жылдан бери ушул коомдук ишке тыгыз байланышып, биринчи Каймос деген фонд уюштуруучулардын бири, KG Rus, Ноокат коомуну түзгөндөрдүн биримин, түзгөндөрдүн баары эле билет. Мына, Ош коом жетекчиси болгонмун. Анан бул элчилик менен тыгыз эле сиздер менен иштеп келатабыз. Сиздерге чейин жана Алмаз мырзага мен мына наркотика боюнча көп информация бердим, келип жолугуп турдум да. Сиздерде эл менен коммуникация жок болот, коммуникация, байланыш. Азыр сиз айтып атасыз, коомдун жетекчилери менен сүйлөшөйүн депчи. Бул сиздер 3 жыл аркада кеттиңиз, 3 жыл мурда сүйлөшүш керек. Не дегенде, Кеч болсо. Ооба, кеч болсо, эч болбосо кеч болгон жакшы. Коомдун жетекчилери, мисалы үчүн, мен өзүм эле ошол жетектеп турган Ноокат коомунда 70 айыл бар. 70 айылда примерно 60 000 адам бар бул жерде. Ошол ар бири баягы взвод, рота, батальон, полкко окшоп, ар бирге бөлүп койгонбуз. Ар бир айылдын жетекчиси, көчөнүн жетекчиси, айыл башчыларынын жетекчиси, ошол бирге коммуникация жетип турат, баары бири бириге байланыш болуп турат. Ошолор менен сиздердин байланышыңыздар жок да. Кудай кааласа, болот. Анан эми жакшы, азыр сиздин айтып аткан маселеңиз бул жакшы, ошолор менен байланыш кылып, ошону сындап келдим мен. Анан дагы бир башка маселе, мына сиздерде чат бот иштеп чыктыңар, электронный почта иштеп чыктыңар, башка. Консул билдирет. Консул билдирет деп кылып атасыздар. Болбогон нерсе менен аракет кылып атасыздар да, как белка в колесе дегендейчи. Мен 2-3 жылдан бери айтып келем, бир мигрант деген приложение чыгарып койгула, Сбербанктеги окшош. Сбербанкты колдонсоң, любой билет, билесиңби сен, которушу билем дейт. Мигрант деген эле чыгарып койгула. Мына жерде паспорт үчүн мына суроо, эме үчүн мына суроо, кетиш үчүн мына вопрос, мигранттар үчүн патент алыш үчүн мына вопрос, страховка мына вопрос. Ошону эле кылып койсоңор болду. Бир болбогон бир кадам жайдан бир айылы чыгарып койду, ошонун өзүнүн айылынын приложениясына. Жөн ошол приложение менен отуруп алып иштейт. Малы жоготсо дагы, мал сатса, үй сатса да, ошол менен. 21-кылымда иштеп атабыз. Анан чат бот дейсиңер. Чат ботту простой мигрант эмес, районный жетекчи болуп жүргөн мен деле анча мынча башым жетпейт да. Мен интернетте көп отурам. Анан азыр ошол бир приложениени иштеп чыгыңыздар дагы, баарын киргизип коюңуздар. Сиздерге эч ким келбейт дагы. Кээ бир күндөрү түнкү саат 3тө дагы мына чалат. Мен бывший болсом деле, Толкун ака билет экенсиз, анан телефонум көп таркап кетти, мынаны кылып бериң деп, анан сиздерге суроо берем маселени чечиш үчүнчү. Башкы нерсе, коммуникация жок болуп атат да. 1 миллиондой мигрант бар, биз билебиз. Москванын, Московский область азыр толтура эле. Анан мына ошол баягы өткөндө дагы айтып кеттим эле, мынабу мусулманчылыкта дават деген нерсе бар да, агитация дегенчи, дават. Анан мынабу Абдулла Ташиевич досубуз жүрөт, бак дават депчи. Ошо наркотика боюнча сиздерде дават жок болуп атат. Анабы 30 күн орозо болсо, бир 20 күн бардым мен ошол эмелерге, оозачарга чакырып, ар жерде дават кылып аттым болушунча. Эми көбүнчө жаш балдар келбейт экен. Өзүңүздөр билесиздер, азыр миңдей, по моему, жатат окшойт адам. Бир баланын апасы чырылдап. 1200 азыр Россияда биз камалгандар. Ооба. Акыркы маалымат боюнча. Мен ошол бир баланын апасы менин үйүмдө чырылдап жатты да. Ошол соседний классташы ошол баланы ошолор менен тааныштырып туруп киргизе берген. Ал бала өзү жүрөт, бирөөлөр чалса, мен эч ким жок, мен кармаган эмесмин, өзү билет дептир. Мен именно Алмаз мырзага келип туруп ошону көрсөттүм. Мына телефон алып келип, мына баланы жапкыла, болсо МВДнын өкүлчүлүгү бар, карагыла мына баланы. Өзүбүздүкүн өзүбүз эшон тыйынга посредник кирип кетти. Анан азыр сиздер менен азыр маселени чечебиз десеңер, элчи эже болгондо өзү менен чечкени жакшы болот эле да. Элчи эмнеге, элчи бизден качып атат? Биз элчини жебейбиз да, башка кылбайбыз, эчтеке кылбайбыз, жөн эле түзмө түз сүйлөшөлү десек, элден качып жүрөт. Анан кийин биз талап кылганга акыбыз бар. Эмне дегенде, мен төлөгөн, булар төлөгөн налогдун эсебинен айлык алып атасыздар да. Бир өзүнүн собственный ишканасы болсо, өзүнүн менчик ишканасы болсо, мен өзүм билем, мен ишкананы ачып алдым десе болот. Элдин эсебинен жашап аткандан кийин элчи биз менен жолугуш керек. Жок, туура айтасыз. Бизде азыр көтөрүп коюшат кандай мушка жака суранымда айтабыз да, биз эмнеге барасыз деп. Ушундай элдин кызыкчылык таламын талашабыз, жардам беребиз деп. Анан ошонун баарын эл анан ошон үчүн келгенбиз бияка чындыгычы. Анан талап кылганга акыңар бар, биз ошон үчүн айлык алып атабыз, баягы силердин талабыңарды коргош үчүнчү. Анан жана элчинин баягы жолуктуулар боюнча мен эми, мен деле бул жерде элчинин эмесимин, өкүлүмүн да. Консулдук маселе боюнча мен элчинин замымын да. Анан силерге көтөргөн маселем бар тең ошол биздин, мен жетектеген бөлүмдүн баягы задачасы боюнча болот да. Анан элчиге деле ушул маалыматтарды мен көтөрүп берем да, мындай проблема бар, мындай проблема, мындай болот депчи. Сиздер кечеги мына айтып атпаймынбы дагы, бир жолу элчи барып койсо, эл барат. Кечээ Талас топ койгон, Талас коому неме кылды, бирөөңүздөр барганыңыздар жок. Байке, ушул жерде жооп берип кетейин эми. Ал жакта баягы коомдордун ар кандай иш чаралар болуп атпайбы. Анан кээ бир иш чаралар эмесинде мен сразу силерге ачык айтып кетейин, иш той бүтөт, тойдун эртесинде бир скандал болуп атат да көп жердечи. Жок. Анан элчи туруп койчу, анан элчиликтин сотрудниги катышса, биз аралашып калып атабыз да. Вот 24 жана ат оюндары боюнча кандай ызы чуу болду анан ар да элчилик уюштуруп, анан тамак жок, анан мындай болду, анан Эми бир ооз сүйлөп коюпту, мен уктум эми. Бул бир факт. Экинчи факт: мен бир өзүм бир диаспоранын эмесине баргам, иш чарасыначы. Барсам, ошол иш чара бүткөндө көчөдөн эки биздин жаран мушташып, бирөө бирөө сабап, анысы реанимация түшүп, Жок, коомдо болгон. биздин водительдер ошол эме болуп жүрбөдү. Жок, сиздер Анан кудай сактасын, бир нерсе болуп калса, эртең элчилик уюштурду деп чыгат, элчилик уюштуруп, мындай болуп бүтүп деп чыгат. Жок, эми Баары барышыңыздар керек. Барышыңыздар керек. Эмне дегенде, сиздер мамлекеттин өкүлүсүздөр. Жок, барабыз. Биринчи, ооба, угуп турсаңыз, сиз мамлекеттин өкүлүсүз. А Кыргызстан, бул Москвада чоң Кыргыз конгресс, Кыргыз биримдиги, кыргыз диаспорасы, үч коом бар. А ошонун сиздерге, сиздер нейтралитет, биримдикке да башка карабайсыздар. Сиз калк сөзүңүздү айтып, элчилик болгон жаңылыктарды башканы айтып, кайра турганда айтып койсоңуздар эле болду да. Азыр мына ишеним телефон дегениңиздер бар, жизнь көтөрбөйт аны эч ким. Жооп бербей турат. Ошону жооп бербейт дейт, бирок мен чалсам, текшердим, жооп бербейт, текшердим. Жок, просто Гудок кетет, кээде кетпей калат чындап элечи. Мага эми чалбайт да. Анан мен атайын постоянно текшерип турам өзүмчү ар кандай телефонду. Меники алып да сразу, мен билбейм. Сизге сохранить этип алган окшойт. Ал бар, чалып көргөнчү. Анан азыр дагы бир номер киргиздик, голосовой помощник деген эме киргиздик, стационарный номер тоже. Жазып алсаңар, элдерге айтып койсоң. Ал эмне приложение, байке? Именно ошол жерде эмесе силерге баягы. Бирди бас, экини бас дейт. Жок, азыр эми неме дейм.